Assalamu alaikum. Amansızlar ve ardaqtı Tezjariya kanalımızın görüşçüleri. Kutmandı günümüzdür menen, ardaqtı Müslüman bir tuğandar. 2024 yıl 18 fevral. Jalpıñızdar menen birgelikte porter ekilerinin baasın bilüü üçün atayın. Oş Japalak Unabazarında Unabazarda jürgen uçurus. Hazır sizlerge. Dal ушул porter ekilerinin baasın bileli dep baştap turgan uçurus. Anda алгачкы унабыз 133'ten болсун. Кыргыз номери менен белгилүү болгон 275 дейт. Автомат коробка 2018 25. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Жамгыр себелеп баштаган учур. Суук аябагандай өз күчүндө. Миллион канча дедиңиз? Миллион 50 миң дейт. Ички салондорун көрөлү. Электрон пакет, мультируль. Салам алейкум. Бага жакшыпы? Бир сыйра көргөзүп коёюн. Алам. Пробег көрүнбөйт го. Жаңызыңыз. Канча дейт? 135 миң экен, а? 135 миң дейт. Миллион канча дедиңиз? Миллион 50. Миллион 50, миллион толук болобу? 1 миллионго болобу? Толука. Болот, сүйлөсүн, болот. 1 миллионго дал ушул портер экини берет экен агабыз. Көрдүңүздөрбү? 50 миң сом чүрүп койду. Эми алып кетишиле силерден калды. Көпчүлүк агалар сурашат. Азыр портер экилер тартып атам мага. Буюрса тартабыз. Аз келем мага. Мынул унандагы тартканча кетели. Срочно дейт. 2018 экен автомат коробка. Телефон номерлери жазылып турат. 55 менен болуш керек. Жок, 58 менен экен. 68 53 51 номерине байланыша бересиздер. 980 миң экен. Көрдүңүздөрбү? Унааны бир сыйра көргөзүп кетейинби? Ичи күлүштөн экен. Кулпуланган. Эскетип калды. Жамгыр баштады да. Көрдүңүздөр, аба ырайы ушундай. Кийинки портерлерге өтөлү. Kia Mongo болуш керек бул. Айтыңбы? Kia Mongo экен. 3 2020 автомат коробка 25. УАЗ канча болду экен? Бул айткандай 4 эшиктүүдөн экен. Ассалам алейкум. Амансызбы? Жашооңуз жакшыбы? Болот базар. Канча деп атасыз баасын? Kia Mongo'нун. 1,5 миллион атасызбы? 1 миллион 500. Подогрев сиденья бар. Да. 4 өнөтүн же алдыңкыларда эле? Шофёрдо бар. Шофёрдукунда экен. Айдоочунукунда эле бар экен. Мультируль бар. Канча дейт? Канча чакырым жүрдү эле? 23 миң экен, 385 дейт. Электропакет. Жакынкыл айтпайсызбы ага баасын эми? Жакынбы? Толук болушу ошолбу? 1 миллион 500бү? Же түшүп бересизби? 1 миллион 400 миңге берем дедим. Көрдүңүздөрбү? Дубль кабиналуу Kia Mongo 3. 1 миллион 400'ге чүрүп койдум. 500 дедиле. Мына. Жакса байланышыңыздар. Өткөнкү чыгарылышыбызда агаларыбыз аябагандай суранган Kia Mongo'ну. Мына. Porter 2018 жылы чыгарылган 25 родной краска дейт. Телефон номерлерин бул жактан көрсөңүздөр болот. Коробка механика экен. Коштон көлөктүү, жүк жүктөөчү жай мына ушундай деңген да. Ага, салам алейкум. Сиздикиби? Эмнени текшерип атасыз? Баасы канча мунун? 1 миллион 100. 1 миллион 100бү? 1 миллион 100 дейт. Кем бар экен? Базарыңызды берсин ага. Биз улантайлык. Типтроникти көрөлүчү. 2020. Ага, баасы канча болду? Миллион 300 деп атабыз экен. Миллион 300бү? Мультируль экен, а? Мультируль. Электропакет. Мына көрдүңүздөрбү, алып алдым. Подогрев сиденья. Экөөндө тең барбы? Наркта дагы? Же айдоочунукунда элеби? Рульда жок, а? Рульда бар. Подогрев рульда бар экен, көрдүңүздөрбү? Кемитип канча кылып түшүрүп бересиздер? Мындай жакын кылып айтсаңыздар. 220 беребиз. 220? Көрдүңүздөрбү? 1 миллион 220 миңге дал ушул портер экини алып алыңыздар. Жакса. Кийинки унааларда көрөлү.
жаңбыр жаап турган учур ошондуктан бардыгы үйүнө кайткандар кайтты. Ал эми кайтар электер сатабыз деп турат. Кондо мындай портер 2017 жылы чыгарылып тур. 18 келеш болгон окшойт да. Баасын сүйлөшөбүз дейт, телефон номерлери жазылып турат. Свежий перегон дейт. Баасын сурайлы. Салам алейкум. Амансыздарбы? Баасы канча болду ага? 100 деп атабыз. 100 бү? Тоголокторго болобу? Жарымына. 50,000,000 Сүйлөшөбүз. Баасын сүйлөшөбүз дейт. Чалыңыздар силер да. Эки миң он сегиз. Автомат жок, механика экен. Телефон номерлерин көрдүңүздөр э? Ух. Ассалам алейкум. Ага баасы канча болду? 1,200,000 деп атабыз. Простой комплектеси экен э? 1,200,000 Подогрев сиденье бар экен. Рулдуку жок экен э? 10,949 чакырым жүргөн экен. 109,000 Кандай? 109,000 Кана? 109,000 бе? А 109,000 экен э? Жүз тогуз миң жүргөн экен. Ардактуу көрүүчүлөр, жамгыр жаганына карабастан биз дагы аракетти кылып аткан учурубуз. 2019 Типтроник 2.5. Ага баасы канча болду? 1,200,000 1,200,000 1,100,000 болобу? Болобу? Кең анда бериң дебейм. Жакшы экен. Түшүң анда мен минип кетейин. Подогрев сиденье бар экен э? Подогрев руль дагы бар экен э? Электропакет. Автомат коробка экен. 1,100,000 берем деди ага анда. Сүйлөшүп алдык. Базарыңызды берсин ага. Көрдүңүздөрбү? Мына ушундай баа. Базар баалары менен тааныштыңыздар деп ойлойм. А мен дагы болсо жыйынтыктайм азыр. Муну дагы көрүп коелу. 2021 экен. Жүмө жаңыдан. Автомат коробка экен. Жүрдү мына. Мен келгенде жүргүздү. Краска өзүңүзгө алган? Родной деп келдим. Салам алейкум. Эми деген менен өзүңүздөрдөн бир сурап койгон жакшы да. Электропакет, мультруль, подогрев сиденье, подогрев руль бар, руль бар экен, э? Монитор дагы бар экен. Камера дагы, регистрация иштейт. Задный, передний. Баасы канча болот эми? 1,350,000 1,350,000 деп атасызбы? Экөөбүз тааныш келип коюп 1,300,000 дебейбиз кичине. Мен подписчиктерим сизден жакшы арзандатууну күтүп турат ага. Келишебиз. Канчага? 1,300,000 Мына көрдүңүздөрбү? Бул жакта сиздер үчүн деп сүйлөшүп атайын 1,300,000 түшүрүп койдум. Полный комплектация экен. Портер экини. 21 жылы. Жаңы. Жакса байланышыңыздар. Бир канча экен мына портер бир? 800,000 болуп атпы? 2004 дейт. Бул дагы свежийби? Өзү негизинен экини эле тартат элек. Анан кармап туруңуз жигит. Өтү кармап турмун анан. Кагазды. Телефон номериңи мындай тартып коелу. 2001 экен. Телефон номерлерин жазып алыңыздар дагы. Чала бериңиздер. Болду. Канча дедиңиз басын? 900,000 Кеми бар экен. Охо мына. Жакшы сөз жазыңыздар. Сөгүү үймөй жок. Портер бир кымбат экен. Тияк бияк алжак булжак деп сөгүп жибербеңиздер. Өткөнкү чыгарылышыбызда себеби аябагандай кымбат айтты тиги бу деп сөгүнүп жиберген агаларыбыз бар экен, эти атабыз. Автомат коробка дагы бир Кыргызстан номери менен белгилүү болгон. 2017 свежий дейт, родной краска. Баасын сурайлычы. Электропакет ооба, албетте. Салам алейкум. Ага жакшыбы? Алып атасыздарбы? Көрүп атам. А көрүп атасызбы? Жанага катырбайсызбы? Портер издеп жүргөн э? Болду болду. Монитор бар экен. Фотограф сиденье бар экен. Бар жок бар. Мультруль экен анан. Канча деп атат ага? 1,000,000 деп атат. 1,000,000 деп атат. 1,000,000 акчаңыз барбы? 1,000,000 бар, бирок 1,000,000 стоит эмес дейби? Стоит эмес дейби? Башкалар. Жыйырмаларды берип атат да, э? 21 алып көрбөйсүңбү? Мен ал жерде 100 берем деп атат. Тамаша. Бирөөнүн базарыбызбы? Жакты өзү негизинен мына. Караштырып атасыз э? Бирок баасын арзандатыш керек экен. Канча канчага сураса, канчага келсе бере аласыз? 50 чейин болсо. 50 чейин.
Yeğesi kim eke? Bomer var mı ki? Yeğesi kim eke? Yeğesini sırayla almış. Bomer aldı kanka. Oo bak. Kırkız Bomer var ki onlar. Yeğesi kim eke? Ya kança de otası da? Bomer milyon. Milyon elisi. Şimdi tüpürme ister bu ağız. Canatan beri izlep sürüyor. Milyon mu bol şu? Kovala. Ağa o zatayın bayatan beri izlep sürüyor da siz diğerine gel çok da oltur. Canatan beri minnen sülesi oltur böyle. Tüperinizler ağam alıp geçsin. Buna ki gördünüzler mi? Dalış ol. Doktor. Kızık bağlı attır. Olacaktık ağız. 1 milyonu veren dedir. 50 milyon çürttü bulgan. Dağı çüş versek endep gütüp durat. Bizim olsa genke bunalardan bir ekon tartalı dağın. Cintiktay tokşayın. Jamgır öz güçüne girip kalgan uçur. Değerlik porter ekilerden es. Esimin degenlerden bardağı kaçkan apşoy tüyü. 2010 etken jılı. Avtomat karopka. Ya ağa boğaz kanca? Milyon bir cüz. Salam aleyküm. Jaksı koy. Тип кетпесин айтат тайла ойла. Тип кетти үчүнсе да электро пакет экен, мультруль, подогрев сиденья, подогрев руль да бар экен, а? Боло турган баасы канча болот ага? Мына жакындаштырып айтып койбойсуз, сурай турган болот. Мына түз эфирде кетип атат. 20 миллион 20 го? Миллион 20 миңге дал ушул портер эки. Ала турган болсоңуздар, берет экен. Ийгилик базарыңызды берсин. Урматтуу Müslüman Mürtugandar, tez jariya kanalı sizler için kızmatta olup, Jamgırga Karabastan, kanday kınçılık bolbosun, sizlerge porter ekilerden bağların bilperegen hareket kıldık. Mından çıktı, başka unaları dağı ayıp berüge. Dayarbız, ardaktuu, bizden Müslüman Mürtugandar, bizden kanalda oldup koyunuzdar. Bülülse, jakşılıkların üstünde, jakşı nerselerde gana tartıp çıkarabız degen oyduğuz. Tez jariya kanalı mıktı unalardı, жакшы жаңылыктарды чыгарабыз. Мындан сырткары, эгер де кимде ким өзүнүн унаасын, кыймылсыз мүлкүн же болсо жер, чек, ар кандай сатылуучу нерселерди сатыкка кое турган болсо, биз жарнама кылып беребиз. Телефон номерлерибизге байланышыңыздар. Биз тез жарыя кылып, тез сатып сиздердин кызматыңыздардабыз. Дагы бир жолу ассалам алейкум. Тез жарыя каналы көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.